пайда өкмөткө келтирбей, же элге келтирбей. 5-класста окуп жүргөндө эле ушундай кагыраган жер эле. Элге пайдасы тийбесе же мамлекетке пайдасы тийбесе анда жердин эмне кереги бар деген. Каякта баксак, суу келбесе, эчтеке келбесе. Мыйзамсыз иштери мурункуларкы өтө көп да. Прокуратурадан да жабылып калып атат. Көп жерлерге кайрылдык. Чүй районунун Бурада айыл өкмөтүндөмүн. Бул мен турган жер 49 гектар жалпы. Анан эми бул жактагы элдин нааразы болуп жаткандыгы, бул жер ошол союз тарагандан бери эле ушундай кагыраган талаа боюнча турат. Бир дагы сууда келген эмес, эч ким эч нерсе бул жерде дыйканчылыкта жүргүзгөн эмес. Ал тургай айыл өкмөтү өздөрү муну аукционго коюп элге берген эмес. Анан бул жакта элдин талабы азыр, эл көбөйүп жатат. Ар бир үй бүлөдөн 2-3 кайра өзүнчө үй бүлө чыгып жатат. Тамсалганга жер жок. 8 соттуктан кылып бөлүп берсе жакшы болот эле. 30 жылдан бери бекер жаткан жер ансыз деле мына өзүңүздөр көргөндөй ушундай таштанды талаасына айланып бара жаткандыгын айтып, эл нааразы болушууда. Урматтуу президент, могу тегеректе жаткан биздин Акбешим айылынын аймагында 49 гектар жер. Бул 90-жылдан бери постановлениялары менен, решениялары менен, токтомдору менен ошо чыккан жерлерди биздин ошо мурунку эртелгеч иштеген айыл өкмөттөр кыймылдабай, иштетпей, ошонун документтерди ары жылдырбай жата берген. Бул жердин баары жата берген. Же пайда өкмөткө келтирбей, же элге келтирбей. Ошол 35 жылдан бери жаткан жерлерди эми бул акимияттын орун басарлары, азыркы жаңы келип отургандар, бул жерлерди келип басып келип бир көрбөй этпей эле биздин кайрылууларыбызга жооп бергендери бул өзгөчө баалуу жер деп, өзгөчө баалуу жерде неметип берип атат да. Өзгөчө баалуу жер болсо мына могу экрандан көрөсүңөр азыр. Моунун баары мусор болуп жатканына эми мына эл калпайттырбайт. 33 жыл болду. 33 жылдан бери могу мусор бойдон жатат. Жана эчтеке өспөйт. Биякта суу келген эмес, эзели Советтер Союзунда келген эмес бул жерге суулар. Анан бул кандай пашынный, бул кандай өзгөчө баалуу жерлигин бизге ошол акимият деле, прокуратурасы деле, ошо биз барган соответствующий органдар бир дагы түшүндүрмө же бир немесин, далилдемесин келтирип берген жок. Эгерде бере турган жерлер, калктуу конушка бере турган жерлерди ушу өткөрүлө турган болсо, ошону да чечип берүүңүздү суранабыз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул элди мындай суранганын көрүп калсаңыз, же угуп калсаңыз, ушу көңүл буруп коюңузду абдан суранабыз. Себеп дегенде мен 53 жылдан бери, мына мен өзүм үчүн эле айтсам, 53 жаштамын. Ошо очередте турганым 32 жыл болду. 33 жылга кетти. 33 жылдан бери эле бир эле очередте турам. Ошо 12, 16, 26 болуп калыптырмын. Кыскасы бере турган неме жок. Менден кийинки туулуп өскөндөр уже жермек түгөл, уже 2ден участка алып жыргап жатышат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, балам менден кичүүлесиң, балам деле болуп калат экенсиң. Ушу элдин көбөйүн чечип берсең жакшы болот эле. Могу жердин мен 5-класста окуп жүргөндө эле ушундай кагыраган жер эле. Анан бул жерде өрүк, анан алма өстүргөн жер эле, абдан баалуу жер деген экен. Андай эмес эле. Эми мусор төгүлүп шалдырап калыптыр. Анан ушуну элге бөлүп берсеңер жакшы болот эле. Болгон сөзүм ушул. Кайрылуусу ошол эле. Элдин баары нааразы болуп атат. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, сизден суранарыбыз эле ушу. Жерибизди келип чечип берсеңер абдан суранат элек. Ушу жерде мынакей 75ке чыктым. Ушу жерде төрөлүп өскөм өзүм. Илгери ушу жерде сарай болгон. Ата-энем сарайда колхоздун коюн багып туруп, ошондо төрөлгөм. Эми ошо жерди суранып атабыз. Бул жерге бакшак тигебиз деп деген бир эмелер чыгыптыр. Ал каякта бакшак, суу келбесе, эчтеке келбесе. Мына 75ке чыккандан бери көрүп атам, суу да келбейт, эчтеке келбейт. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, президент, анан камчы ташыйып, силерден чоң суранарыбыз ушу жерди бир чечип берсеңер жакшы болот эле. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчы Кыдыршаевич, көп жылдан бери ушул жер маселесин чече албай келе жатабыз. Биздин тынбай жүргөнүбүзгө бул жер боюнча
4-cü жыл болду. Анан бул жерде 91-жылы постановление чыккан кабинет министрлеринен. Ушул боюнча Кабминге запрос бергенбиз, кандай кылып кайрылуу кылганбызда, кандай кылып калган иш алып барсак болот деп. Хотя бул иштин баары администрация кылмак, айыл өкмөт кылмак, бирок эч кандай жылыш болбогондуктан, эч ким иштебеген негизинде биз өзүбүз чуркап жүрдүк да. Ошондо бул жерге Кабминден мага минтип түшүндүрүп айтты. Биз деген областка, кадастрга запрос беребиз, ошолордун негизинде кандай жооп келет, ошонун негизинде жооп беребиз деп. Бирок мына өзүңүздөр көрүп тургандай, могул жер союз маалынан бери эч кандай айыл өкмөткө, элге пайда келтирбей, ижарага берилген эмес, арендага берилген эмес, налог төлөнгөн эмес, ушундай эле бош жаткан жерде. Бирок ушул жерди администрация жактан өзгөчө баалуу, ургалдуу, кургатылган жер деп берген да. Анан ошонун негизинде деле кабинет министрлери кайра трансформация кылса болот деп бул жерге эмесин жооп берген да. Ушул боюнча акимияттан Таштанбекович жаңыдан кайра трансформацияга берилсин деп тапшырма берилди. Айыл өкмөт Гостройго берди генпланга. Анан ушул жердин чечели десек эле ушундай тоскоолдуктар. Эми бул элдин кыжаалат болгону, бул өзгөчө баалуу деп берген жерди кайра эле залакасы тийип, ошо отказ болуп калабы деп коркуп атабыз да. Ушуну бир башынан аягына чейин жакшылап текшерип, тактап карап берсеңиздер жакшы болот эле. Анан бул айыл өкмөттүн, буран айыл өкмөтүнүн мурун Акбешим айыл өкмөтү болчу да, өтө көп мыйзамсыз иштери мурункуларкы өтө көп да. Прокуратурадан да жабылып калып атат. Көп жерлерге кайрылдык. ГКМБга бардык, УКМКга бардык, Кыдыр Шаевичтин өзүнө жеке кабыл алуусуна жазылдык. Бирок эч кандай жыйынтыктар чыкпай атат да, результаттар жок. Ошо жардам бериңиз. Биз ошо мен Буран айыл өкмөтүнүн айылдык кеңешинин депутаты болом. Элдин атынан суранып, сизге кайрылуу кылып атам. Жардам бериңиз, камчы Кыдыр Шаевич, урматтуу Садыр Нуркожоевич. 1991-жылы эле бул жактан өкмөттөн токтом чыккан экен. Анда бул жакты трансформация кылып, калктуу конушка айландыруу боюнча. Андан кийин ошо жумуштар токтоп калып, акыркы 3 жылдан бери эл чуркап, тияка кайрылып, бияка кайрылып, министрлер кабинетине кайрылып атып. Анан ал жактан Адилет министрлигинен дагы бул жак ооба 91-жылкы токтом күчүндө дагы деле деген баягы чечим корутундуларды алса дагы бул жактын райондук администрация тараптан буга чейин бут тосуулар болуп келген экен. Ал эми азыркы аким Тагаев баягы ооз-эки түрдө бул жакта ошо ишке ашыруу мыйзам чегинде элге бөлүп берүү боюнча тапшырмаларды айткан экен, бирок баягы кагаз жүзүндө жок, аны көрсөтө албайбыз сиздерге. Тагаевдин өзүнөн да бул боюнча сурап көрөбүз. Эң негизгиси элдин талабы элге пайдасы тийбесе же мамлекетке пайдасы тийбесе, анда жердин не кереги бар деген сөз да. Анан жылдан жылга чын эле эл көбөйүп атат. Бул жакты калктуу конушка айландырыш керек дейт.